Ассалому алейкум, достор! Бизде ушундай 1054 бар, жаңы, 2025, простой аппаратта. Мынакей, турбина, интеркулер, крыло бар, бак могул жерде. Артында үч грузик, астында 10 грузик, артында эки кошумча цилиндри бар жана өзүнүн чоң цилиндри бар. Гидровыход үчөө, мынакей, бирөө, эки, үчөө, үчтө гидровыходко заводской прицепнойлору бар, камерасы бар. Бул трактордун ички салонуна келсек, 2025, 5-ай, отургуч кошумча. Ички салондун арты кенен, подголовник бар, мынакей, сиденье абалы. Мурункуда жок болчу подголовник. Кондиционер, печка, магнитофон, кошумча люктор, мынакей, и вентилятор бар. Анан бунун бир эмеси, экинчи гидровыходко могул жерге, мынакей, мына ручной эме коюлган. Буну кийин эмеге иштетсеңер дагы болот, алдына кун койгонго дагычы, ошого дагы жакшы иштелет. Арткы задний камераныкы, бул рычагдары, таблосу. Мына, ички салону ушундай. 1054 NLX наличийде бар, жаңы. Алам дегендер болсо, 0555 86 87 39 номеруна байланышсаңыздар болот. Жана ошондой эле 220 аттын күчү дагы бар, буну кийинки видеодо чыгарам.